Интернет айдыңынан алынған жаңылықтар менен сайтқа саяхат берүүсүнөн танышып алыңыздар. Студияда Абай Карабаев, саламатсыздарбы? Футзал кыргыз кыздары коло медаль утту. Кыргыз Республикасынын футзал боюнча улуттук кыз келиндер курамасынын катышуусундагы CAFA Women's Futsal Championships 2024 мелдеш аяктады. Турнирдин жыйынтыгы боюнча курама команда 6 упай менен коло медальдардын ээси болду. 1-чи орунда Иран 12 упай менен, 2-чи орунда Өзбекстан 9 упай менен, 3-чи орунда Кыргызстан 6 упай менен, 4-чи орунда Түркмөнстан 3 упай менен алдыга чыккан. Блогер Канат Шабданбеков сүйүктүүсүнүн колун сурады. Социалдык тармактарда блогер Канат Шабданбеков сүйүктүүсүнүн колун сураган видео менен бөлүштү. Аллахтын буйругу менен өз теңимди таап, турмуштун чоң жолуна аттандык. Сиздердин ак батаңыздар керек. Жакында той, пранк бүттү, чыныгы жашоо баштадык деп билдирүү калтырган. Кандай чечкиндүү экенсиң? Ишенгем ушундай чечкиндүү экениңе. Токтолуш керек да. До конца барыш керек, сөйкө салыш керек, алып кетиш керек, үйлөнүп салыш керек, все. Вопрос решится быстро. Боксчу Анваржан Ходжиев Болгариядагы мелдеште алтын медаль утту. Кыргызстандык боксчу Анваржан Ходжиев Болгариядагы Странжа Кубогу 2024 эл аралык мелдешинде алтын байге утту. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришти. Анваржан Ходжиев 48 кг салмакта күч сынашкан чейрек финалда биринчи беттешинде украиналык Денис Биленкону, андан соң жарым финалда грузиялык Сакил Аллахвердиевти жеңген. Ал эми финалда индиялык мушкер Шаголшем Барун Сихтенене жеңип алтын медаль тагынды. Германияда 3D принтер курган имараттын ачылышы болду. АКШ-да тубаса кулап укпаган 11 жашар өспүрүм эксперименталдык ген терапиясынын жардамы менен уга баштады. Европада 3D принтеринде басылган ири имараттын курулушу аяктап, ижарачыларга берилди. Кытай изилдөөчүлөрү глобалдык жылуулуктун пингвиндерге таасирин иликтеп жатышат. Жаныңа адам керек экен. Орусияда 88 жаштагы аял турмушка чыгат. Орусиядагы Башкортостан Республикасындагы 88 жаштагы Зугра Тагирова аттуу пенсионер карылар үйүнөн сүйүүсүн тапты. Ал жакынкы арада 83 жаштагы Халлаф Хабрияловко турмушка чыгарын Башкортостан Республикалык социалдык тейлөө борбору билдирди. Загира Тагирова оор турмушту башынан өткөргөнүн айткан. Ал согуш мезгилиндеги ач калган балалыкты, күйөөсүнүн кайгылуу өлүмүн жана балдарынан ажыраганды башынан өткөргөн. 2023 жылы анын үйү Украинадагы согуштук аракеттерден улам талкаланып, ал карылар үйүнө барууга аргасыз болгон. 8 жыл ширенкеден Эйфел мунарасын жасаган француз Гиннестин китебине кирбей калды. Гиннестин рекордтор китебинин өкүлдөрү ширенкеден жасалган Эйфел мунарасынын 7 метрлик макеттин каттоодон баш тартышты. Бул тууралуу ТФ1 кабарлады. Маалыматка караганда 47 жаштагы француз Ришар Пло Эйфел мунарасынын миниатюрасын 6 айга жакын жасап, долбоордун өзүнө 8 жыл кетирген. Мунара 760900 ширенкеден курулган. Анын Эйфел мунарасынын макети ширенке таякчасынан жасалгандардын эң бийик экени белгиленген. Бирок Гиннестин рекордтор китебинин адистери рекордду эсептешкен эмес. Алардын мындай чечимди макетте дүкөн ширенкелери колдонулушу керек болгонун жүйө келтиришкен. Алардын күйүүчү күкүрт учтары кесилип, бирок формасы өзгөрбөшү керек болчу. Ал эми Пло ширенкени күкүртү жок кылып атайын буйрутма берип жасаткан. Ал башында дүкөндөн сатылган ширенке менен жасай баштаган. Бирок анын күкүртүн кесүүдөн тажап жаңыкма ойлонуп буйрутма бере баштаган. Казакстандагы жабылган жолдордо 5000ден ашык унаа топтолду. Казакстандын жолдорундагы абал борон чапкын жана кар көчкү түшүү ыктымалдыгынан улам курч бойдон калып жатат. Казавточол өлкөнүн 8 облусундагы 36 республикалык жана облустук трассанын тилкеси толугу менен жабык экенин билдирди. Жабылган жолдордо 5000ден ашуун унаа топтолуп, адамдар тамак аш менен камсыздалган. Буга чейин Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги кыргызстандыктарга Казакстан аркылуу Орусияга жана Казакстандын аймагына убактылуу унаа менен баруудан карманып турууга чакырган. АКШ-да үй бүлө жаргынаттын айынан үйдөн көчүп баратат. АКШ-да бир үй бүлө үйүн таштап кетүүгө аргасыз болгон, анткени ага жаргынаттардын үйүрү отурукташкан деп жазат Саваннах Нов. Моника менен Исайя Гранд Чикаго 1 жылга жетпеген убакыт мурун көчүп келишкен. Жубайлардын айтымында бир нече убакыттан кийин алар үйдөн жарганатты таап, бирок ачык терезеден учуп кирип кеткен деп ойлоп, ага маани беришкен эмес. Бирок жубайлар көп өтпөй алардын үйүндө жарганаттар көп экенин билишкен.
Жок кылуучулар жубайларга абал алар көргөндөн да начар деп айтышкан. Спортчуларга өзгөчө колдоо көрсөткөн Күйөрмандын эмоциясы. Борбор Кала Бишкек шаарыбызда спорт ордосунда өткөн волейбол боюнча ачык биринчиликте спортчуларды элден башкача колдогон Күйөрмандын видеосу тарады. Ал Жалал-Абад командасын сүрөнгө алып ышкырып бийлеп элди күлкүгө бөлөгөн. Башка Күйөрмандар дагы бийлеп жаткан колдоочуну колдоп кол чапкан. Ынтымак паркында муз тепкен бала сууга түшүп кеткен. Бишкекте ынтымак паркында сууга түшүп кеткен баланы белгисиз жаран куткарып калды. Балага жардам берүү үчүн күбөлөр ОКМдин кызматкерлерин чакырган. Алар келгенге чейин белгисиз адам баланы куткарып калган. Интернет айдыңынан алынган жаңылыктар менен сайтка саякат берүүсүнө таанышып алдыңыздар. Студияда Абай Карабаев болдум. Саламатта туруңуздар.